Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы, туугандар? Бүгүн 11 июнь, дем алыш. Андыктан дем алыш күнүңүздөр көңүлдүү улансын, туугандар. Биз бүгүн мына ВДНХ метросундагы ВДНХда турабыз, выставка ВДНХ. Артында көрүп турганыңыздар, мына ушул жерде туристтик көргөзмө болуп атат. Мына кыргыздардын нукура туристтик багыттагы баардык көргөзмөлөрү, негизи эле Кыргызстандын баалуулуктары, Кыргызстанда эмнелер бар, кандай нерселер бар, толугу менен көрсөтүп кеткен биздин көргөзмө болуп атат, мынакей, туугандар. Андыктан биринчи эле кыргыз үйдөн баштайлы. Кыргызстанды сагынгандар барбы? Класс басыңыздар. Очень вкусная еда древней крепости Мына, туугандар, адамдар көп, кызыккандар көп. Кандайсыздар, эжелер, тынчпысыздар, амансыздар? Кыргызстан. Кыргызская республика придется по нраву самому придирчивому туристу. Мынакей, туугандар, бул жерге кыргыз үйдү куруп, адамдарга көргөзмө кылып койгон, кирип көрсөңүздөр болот. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Мына биздин катталуучулар экен. Отправиться на сафари на джипах, сплавляться по горным рекам или исследовать десятки тысяч питомников с которым больше 2000 лет. Можно отдохнуть на побережье чудесного Сингапура или по Темасы туристтик выставка, туристтик көргөзмө. Ооба, бул жерде Кыргызстан немелери бар экен да, бүт товарлары. Бул жака кире албайт окшойбуз. Мына камера менен эле кирип көрсөтүп коелу, туугандар, бир бир. Потом снимать. Ички көрүнүшүн бир көрүп коюңуздар. Мына нукура кыргыз үй түндүктөрү менен. Мына оң жакта жабдыктар коюлган, түндүк оң жагында Кыргызстан колдонуучу буюмдары. Нукура. Бул жерде кыргыздардын нукура товарлары коюлган, мына, туугандар. Мынакей. Суусундуктары, курут. Көрдүңүздөр, адамдар көрүп таң калышып атат. Захочет приехать еще раз. Мынакей. Кыргызстан. Кыргыздын кыздарынын кийимдери, мына. Улуттук кийимдер, бул жерде улуттук кийимдер. Улуттук буюмдар. Улуттук барсетка. Мынакей. Кийимдер, буюмдар, адамдар кызыгып бүт көрүшүп атат, туугандар. Мына ашык атышып атат. Буну томпой менен атат да, кичине ашык болобу? Чүкө. Томпой жокпу, томпой? Мына кыргыздар колдонуп жүргөн буюмдар териден, нукура тери, мына. Кийизден жасалган кийимдер экен, мынакей. Мынакей. Андыктан, туугандар, Эгерде бүгүн убактыңыздар болсо, дем алганча ВДНХга келип, 55-павильондо ушул кыргыздардын нукура буюмдары, тайымдары, выставка болуп атат, көргөзмө. Көрүп кетиңиздер, туугандар, күтөбүз. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз чек арага кирди чыктыга муктаж болсоңуз же документиңиздин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген заманбап автоунаалар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Ортомчусуз, кара тизмеден текшерип, бир гана ыңгайлуу автоунаа менен сиздин документ маселесине жардам беришет. Байланыш номерлерибиз: 8 926 213 00 60, +7 965 400 02 93, Мухиддин.